Сыйкыр шкафтын içinde, сыйкыр эшик ачабыз. Сыйкырстанга келгенде, сыйкырдуу дүйнөгө барабыз. Тосуп алат ал жерде, Илбирс деген досубуз. Жүргүлө достор бирге, билгич болуп ойнойбуз. Билгичтер, билгичтер, барын билет билгичтер. Сыйкырстанга келсеңер, өзөт билимиңер. Билгичтер, билгичтер, Сыйкырстан бул сонунчу. Кетик достор биз менен, биз болобуз билгичтер, билгичтер. Салам достор, силер тезинен кетишиңер керек. Азыр бул жакта жаан катуу нөчөрлөйт. Көбүнө жардам керек болот. Биз сага жардам беребиз. Биз доспуз да. Жардамга, тигил жакта. Ой, мага эмес. Мен сүзгөндү билем. Тигил жакта балдарым калды. Сууга чөгүшөт. Кана балдарым? Мына балдарым. Сиз суу ташпаккасызбы? Ооба, биз жумурткаларыбызды кумга таштайбыз. Тезирээк, бирөө ыйлап атат. Ой, бул ким? Бул канаттуунун аты Кири. Алардын жакын тууганы болуп, төө куштар саналат. Бул абдан кызыктуу жандыктар. Алардын канаттары эч өнүкпөгөн түрдө. Куйругу дээрлик жок. Ал эми канаттары жүнгө окшошуп кетет. Биринчи жолу бул жандыктар жерде ар кандай булактарга караганда 30 миллиондон 75 миллион жылга чейин пайда болушкан. Жалган айгай. Кеттик бул жактан. Токтогула! Жардамга! Биз уча албайбыз. Уча албаган канаттуулар болмок беле? Уча албаганда канаттуулар кездешет. Бирок алардын кошумча мүмкүнчүлүктөрү болот. Сойлошот, тыйын чычкандарга окшоп бактардан секиришет, сууда сүзүшөт же узак жолдордо буттары менен жөө басып өтүшөт. Мисалы пингвиндер. Алар суук жерлерде жашайт. Сууда сүзүшөт, бирок уча алышпайт. Пингвиндерден башка страустар бар. Алар чоң жана күлүк болушат, бирок уча алышпайт. Биз дагы уча албайбыз, бирок абдан тез чуркайбыз. Рахмат. Тезирээк, бирөө ыйлап атат.
менен сейилбакка келгем. Анан катуучан башталды. Баарын суу каптап кетти. Уйлаба, биз сага жардам беребиз. А сенин апаң кандай? Апам сулуу, мээримдүү. Андай белгилер менен биз аны эч качан таба албайбыз. А өңү кандай? Кара эле. Акпы? Таргылбы? Жок, ал мендей сары. Сейилбакта жок. Балким үйгө барып, сени күтүп отурат. Каякта жашаарыңды билесиңби? Билем. Антип деле таба албайбыз аны. Бул эмеспи? Жок, жаныбызда чоң бак өсүп турат. Булбу? Жок, бакта селкинчек илинип турчу. Апа! Кандайча апа? Бу! Рахмат силерге, балдар. Апамды таап бергениңерге рахмат. Кандайча апамды? Бу! Бирок бул деген кыз да. Анын апасы мышык болуш керек болчу. Аны багып алышканда кичинекей болсо керек. Ошого чыныгы апасын эстей албай калган. Аны багып аткан кызды апасы деп ойлойт. Анткени кам көрөт. Коркунуч артта калды. Жардамыңарга рахмат. Бүгүн жакшы нерсе көрүп билдик, досторубузга биз жардам бердик, сактап калдык суудан балдарын, ташбаканын жумурткаларын. Дагы билип алдык анан, кээ бир канаттуулар уча албайт, апасын таппай калган. Мыймыйга дагы бердик жардам, мыймыйга дагы бердик жардам. Бүгүн жакшы нерсе көрүп билдик, досторубузга биз жардам бердик. Сен ар дайым болгон жакшы адам, досторго